жарлык кылса жараткан жер жаңырат турбайбы. Кылым өтсө арадан ел жаңырат турбайбы. 22 кылым карыткан элим журтум мамамбы. Ата эни кары жаш чалпыңа берим саламды. Ел жүрт үчүн эринип тер төгүдүм качпаган. Энелик мээримдүүлүк тайыл алдында актаган. Ак эле чек башында неберилер кашында. Энелер аман болгула Курманжанга окшогон. Эл жүрт үчүн эринип тер төгүдүм качпаган. Кол чыгарып бир жеңден жакшылык келе баштаган. Ак сакалын жайкалтып, акыл айтып какшаган. Карылар аман болсунчу камбакайга окшогон. Он кылым кейин чегинсек Манас бабам шер чыккан. Бет каратпас душмандай чуак сырга кер чыккан. Алман бет авам кошулуп буларга ким тең чыккан. Акылманы камбак айтым эле сөздөрүнүн ген чыккан. Камбакайдай акылман ала тутулсун жаштарга. Асабабыз желбиреттим эле көк өлүп турсун асманда. Бабамдан калган салтым бар, ак калпак кийген калкым бар. Эч качан датпас кызбай, чыныгы алтын жаркылдар. Султан Садралиевтен мына ушундай жакшы музыкалык чыгарма болду. Бул музыканын аталышы Эргүү болду окшойт. Бул Эргүү деп койсок болот. Бул жакта саптар абдан көп, мен өзүм тандап эле ардап койдум силерге. Кыскартып э. Чоң рахмат анда сизге таңырта келип, маалымат берип, биздин көрүүчүлөргө жана албетте мына ушул музыка менен биздин телекөрүүчүлөргө арнаганыңыз үчүн терең ыраазычылык. Концертиңиздер жакшы өтсүн, ошондо да келиңиздер. Биз да концертиңиздерге барганга аракет кылабыз. Урматтуу достор, сиздер биздин берүүлөрдү ушу TS Чекит KJ сайтына кирип, ошол жакта мурунку берүүлөрдү жана ошондой эле бизди онлайн түрүндө көрсөңүздөр болот. Ал эми эфирлердин үзүндүлөрүн Facebook социалдык тармагынан көрүүгө мүмкүнчүлүк бар. Facebook'тан бизге кат жөнөтүңүздөр, биз ал каттарды убагында өз дарегине жеткизебиз. Ал эми Facebook социалдык тармагында активдүү колдонуучулар үчүн мына ушундай Sport Awards 2015 сыйлык тапшыруу аземине чакыруу баракчаларын ыйгарабыз. Андыктан чамдаңыздар, активдүү болууга аракет кылышыңыздарды чакырабыз. Ооба, жана ушу Facebook'а дос боло электер болсо, бизге дос болуңуздар. Акыркы кирип кошулган досторго да ушу чакыруу кагаздарын ыйгарабыз. Көп калтырып кетишти, ушунун баары сиздер үчүн 25-инде болот. Sport Awards 2015 саат 4:00 башталат. Баардыгыңыздар барыңыздар, спортчуларды колдоңуздар. Ал эми бизге бөлүнгөн убакыт дагы ушуну менен соңуна келип жетүүдө. Баардыгыңыздарды бизге көңүл бурганыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Баардыгыңыздарда жалаң гана жакшылыктар болсун, жакшы жаңылыктар жашооңуздарда көп болсун. Ушул жылы болобу, эмки жылы болобу, жалаң гана ийгиликтердин үстүндө жүрүңүздөр. Бүгүнкү күнүңүздөр байсалдуу өтсүн деп биз сиздер менен коштошобуз. Кызматыңыздарда Нияз Манбеков жана Канышай Рысбекова экөөбүз болдук. Биз сиздерди сүйөбүз. Көрүшкөнчө. Аман туруңуздар.